Саламатсыздарбы, эфирде мыйзам жана турмуш берүүсү. Бул апта ичинде эл өкүлдөрү бир катар эл аралык макулдашууларды жана мыйзам долбоорлорун талкуулап колдоп беришти. Башында алгач кыскача анонс менен таанышабыздар. Парламентте жылдап чечилбеген социалдык көйгөйлөр депутаттар тарабынан кайрадан пленардык жыйында көтөрүлдү. Кээ бир министрликтер керең болуп калды, керең. Биометрикалык каттоо Жогорку соттун Конституциялык палатасы жөндөгү мыйзам долбоорлору 3-чү окууда колдоо тапты. Макул 65, каршы 8. Жогорку кеңештин депутаты Гүлшар Канкултаева менен болгон маекти сиздерге сунуштайбыз. Эгерде мамлекеттик ишканалар иштеп турган болгондо, мүмкүн башка жумушта иштеп эле. Селдин кесепети 21-чи кылымда контейнерде жашаган жарандар, ошондой эле эскилиги жана жарактан чыккан турак жайлар, мектептер, бажы тармагында коррупцияны оздуктоо тууралуу биздин депутаттар, эл өкүлдөрү трибунага чыгып процедуралык маселелер саатында көтөрүштү. Ошондой эле бул маселелерди чечүү үчүн алар министрлер кабинетинин жооптуу тармактарына табышташты. Сузак районундагы Карадария айылында бир жыл мурун сел болуп, бүгүнкү күнү ошо жердеги жашоочулар мына бир жылдан бери контейнерде жашап атат. Ушу маселени качан чечесиздер? Ушу маселени уже аларды үйлүү жайлуу кылыш керек болчу бул маселе боюнча. МЧСнин министринде да мурун айтканбыз. Эй, жетөгүздө жакында сел жүрөт. Момундай болот, тигиндей болот десек укпайбы? Мына азыр ошол иштер болуп атат. Муну алдын алыш керек иштин баарын. Аксуу менен Түптүн жайыттарында нарындагыдай эле, алайдагыдай эле карлар түшүп, элдер кыйналып атат. МЧС быстро реакция кылган жок буга. Азыр бизде Бакай Ата району менен Кара Бура району чаткалга барып жайлашат да, малын айдап, немелер өтүп кетти тияка. Ошол жерде жылда майдын бир жыйырмаларына чейин мөңгүлөр тазаланып калчы да. Кечээ да айттым мен комитеттен да. Чабандар өтүп кеткен күндү көрүп атабыз. Күндө жамгыр жаап атат. Ошо плаштары менен ошо жерде бир атар койлору менен жүрүшөт да, көчтөрү бара албай атат. Папан Сузактагычынан Карасы району, Ош шаары, Арван району ошол жерден суу ичишет. Кечээ Бишкектен биздин активисттер барып келишти. Ал жерде Папан Сузактагычы ичинде бүт иттин, куштун, мышыктын жана башка жаныбарлардын бардыгынын жергиликтүү эл айткандай динозаврдын өлүгүнөн башка бардык жаныбарлардын өлүгү бар экен ичинде. Жана ошондой эле баклашкалар, ошондой эле жагымсыздын бардыгы ошол Сузактагычтын үстүндө экен. Ошону протокол тапшырма беребиз. Аткаруу бийлиги ошону тазаласын. Нарын облусуна караштуу Нарын районунда эки нарындын айылы бар. Эки нарын айылы Чырпыкты деген суу ичет. Ошондон таза суусу да ошол суудан, суугат суусу да ошол суудан. Чырпыкты суусун боюн Golden Content деген компанияга алтынга разработкага лицензиясын беришиптир. Айрым жергиликтүү кеңештин депутаттары макул болуп беришиптир. Булар разработка кылса, айылга коркунуч бар. Таза суу каяктан алабыз? Аякта миң деген түтүн эл, миң деген эл суу ичет. Суугат суусу ошол жерден. Андан тышкары Нарын сууга дагы бул суу келип куят. Өзүңүздөр билесиз, Кудайым жараткандан бери бул суу калыптанып келген. Жер кырчысы бузулса, суу сиңип кете берип, суу жетпей калат. Эл өзү менен өзү. Айыл өкмөт өзү менен өзү. Райондук деңгээлде, областтык деңгээлде, республикалык деңгээлде айтпай эле коеюн, эч кимдин иши жок азыркы мына табигый кырсык болгон жерлерде эмне иш жүрүп атканы мененчи. Сел ошо Кош Этер деген айылда Салам Алик айыл өкмөтүндө Өзгөн районунда. Суббота күнү жүрсө, биз понедельник күнү кыдырып жүрсөк, ошол жерде бир дагы областной структурадан же райондук структурадан эч ким жок. Достук өткөрмө пунктунда ошол жерден өткөндө чоң көйгөй башталып атат бизде. Нейтралкадан баштап биздин Өзбекстан тарапта эч кандай очередь жок, бизде эле иштеп атат тартипти. А биздин өзүбүздүн чек арачылар искусственный очередьтерди жаратып, биздин Өзбекстандын жарандарынан ошол жерде акча талап кылып, ар кандай шылтоолор менен кыйнап атышат. Ушул Катар районунда көп жерлерде терек өлүп атат. Курт басып атат. Мына быйыл эмдиги жылы эгерде ушуну калтырып койсо, теректе 100% бардык өлөт. Кээ бир айылдардан 50%га чейин теректер өлдү. Ошону бир тапшырма берип койсоңуз, ушуну санэпидемстанцияга кимге, Минсельхозго карайбы? Ушуну эгерде дары чачпаса, баягы курттардын баары ичинде экен, теректин ичинен эметкен экен да. Маданият Жалабат жолу. Мен бул боюнча бир нече жолу көтөрдүм эле Алмаз Акынжанович.
Mayıldır kayırlar mı? Cakında ile İstanbul'a barıp geldim. Bu yıl bütçe gerek şu yol. Özgür bir eskimde Bişkek Batken yolunda en stratejik yol. Günde 1000 degen avtomobiller ödet. Bu yıl bütçe gümen boş gerek. Az eller ödet kaçan bütöt bul dedi. Yollar. Buna geçinde yürüse, son ben bilmem kimden altından alacağı cana carıktandırı, cana belgileri koyu oyunca. Remontör bol odat, karangıda ötseniz, o şeyde remont bol odat. O şeyde carıktandırı, belgileri ol koyu gerek de. Emi uşerge bul jaktan aparıp koyu otat da. Birinciden, o şol koygon, jetekçilerge, kvartira maselesi, kantıp şeçil otat. Экинчиден Карас районун билесиңер, кевир район, кевир шаарда айыл өкмөттөрдө кевир улуттун шаар атат, көпчүлүк проценти элейт да. Ал жерде буяктан барганда бири-биринин тилин түшүнбөй, мен көрүп атам, переводчу калып жүрөт. Себеп ушуну райондон ылдыйга түшүштүн кереги бар беле? Райондун акими жөнүндө сөз жок, райондук жетекчилердин жөнүндө сөз жок, дагы кайталайм. Бирок ылдыйраак түшпөгүлө да. Эми биринчи, экинчи, үчүнчү жана четке кагылган мыйзам долбоорлору тууралуу сиздерге айтып беребиз. Биринчи окууда ташып кирүүгө бажы алымдарынын салыктардын жана жыйымдардын суммаларын чегерүү, бөлүштүрүү, аларды Евразия экономикалык бирлигине мүчө мамлекеттердин бюджеттеринин тартибин сактоо маселелери боюнча биргелешкен контролдук иш-чараларды өткөрүү жөнүндө макулдашууну ратификациялоо тууралуу мыйзамдын долбоору демилгечиси министрлер кабинетинин төрагасы. Макул 73, каршы жок, бары 73, катталды 73. Мыйзам долбоору кабыл алынды. Ички иштер чөйрөсүндөгү мыйзам актыларына өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө Улуттук банк жөнүндө демилгечи Кыргыз Республикасынын президенти. Макул 65, каршы 8, бары 73, катталды 73. Мыйзам долбоору биринчи окууда кабыл алынды. Экинчи окуудагы мыйзам долбоорлору 2008 жылдын 20 февралында Женева шаарында кол коюлган жүктөрдү эл аралык жолдордо ташуу келишими жөнүндө конвенциянын электрондук коштомо кагазга тийиштүү кошумча протоколуна Кыргызстандын кошулуусу тууралуу мыйзамдын долбоору демилгечи министрлер кабинетинин төрагасы. 2021 жылдын 21 декабрында Москва шаарында кол коюлган Евразия экономикалык бирлигинин алкагында кредиттик таржымалдын курамына кирген маалыматтар менен алмашуу тартиби жөнүндө макулдашууну ратификациялоо тууралуу мыйзамдын долбоору демилгечи министрлер кабинетинин төрагасы. Үчүнчү окуудагы мыйзамдар жарандык процесстик кодексине өзгөртүүлөрдү киргизүү, жогорку соттун конституциялык палатасы жөнүндө жарандарды биометрикалык каттоо тууралуу мыйзам долбоору, административдик процесстик кодексине өзгөртүүлөрдү киргизүү, жеке мүнөздөгү маалымат жөнүндө аскердик наамдарды, класстык чендерди, атайын класстык чендерди жана атайын наамдарды белгилөө жөнүндө мыйзам долбоорлору үчүнчү окууда колдоо тапты. Акыйкатчы жөнүндө мыйзамдын долбоору четке кагылды. Демилгечилер 6-чы чакырылыштын депутаттары. Кечээки билимдүү финансист ишкер айым бүгүнкү күндө эл өкүлү Гүлшаркан Култаева. Ал бала чагы басып өткөн жолу жана шаардык кеңештеги токтомдор, жогорку кеңештеги мыйзам долбоорлору тууралуу, ошондой эле келечектеги максат пландары тууралуу биз менен бөлүштү. Кезекти маекке беребиз. Балалык кезин туурасында айтып кетсем, мен Аксы районунун Аксуу айылында төрөп чоңойгонмун. 16 жашка чейин ал айылда жүрдүм. 16 жашымда 10-чу классты аяктап өтүп, анан Ош шаарына келип окуу жайына тапшырдым. Балалыгым кандай өттү? Балалыгым Атенин коюнунда, үй бүлөдө 6-чы баласы болчумун, кызы. Менден кийин өзү 8 бир тууганбыз. Менден кийин иним, сиңдим бар. Абдан жакшы өттү. Эми ал убакта мектепте билесиздер, эми талап абдан күчтүү болгон. Баардыгыбыз бири бирибизге атаандашып окуу, окуу жана окуу деп Лелин атабыз айткан деп ошонун багыты менен абдан окууга жакшы окуганга аракет кылганбыз. Мектепти жакшы аяктадым. Мен кесибим боюнча бухгалтер экономистмин. Экономикалык факультеттен ошо бухгалтер жана аудит эсепти аяктадым. Эмгек жолумду ошо биринчилерден бул фирмаларда ал убакта чакан ишканалар болчу, малый предприятие. Ошол жакта бухгалтердик кесип, башкы эсепчи болуп 8-9 фирмада иштедим, башкы эсепчи болуп. Андан кийин өзүмдүн
firmamda açıp, işkanamda açıp, şu işi tapladım. Bir ile mezgilde şu jakşı uspeşin biznesmen bol üçün bardığını alıp barış kerek ta deyip anткени bu biznes alıp barış üçün yuridikalık bilimde, finansalık bilimde, ondan sırtkары uyuşturuculuk kasiyette bardığın требует этет да, талап кылат да. Ошондуктан ошол мен өзүмдүн дагы финансылык отчётторду жакшы кылып айтып атпайм, тиги башка компанияларда биринчи алгач бухгалтер болуп иштеп жүргөн үчүн көбүрөөк опыт топтоп, анан турмуштун талабы менен, тартиби менен ошол ишти алып барганга жетиштим да. Андан сырткары албетте өжөрлүктү, атаандаштыкка туруштулук бериш керек. Бардыгын жасаганга аракет кылдык. Андан сырткары эми адамгерчилик дагы, адамдык касиет дагы, өзүңдүн жеке мүнөзүң дагы. Бул бизнесте бул такыр алдамчылыкка барбастан ишимди толук аткарып, мыйзам чегинде өзүңдүн партнерлоруңдун алдында милдеттемелерди толук аткарсаң, анан ошондон ары дагы өзүңдүн башка кылган жумуштарыңа дагы таасирин берет да. Бизнесмендер мындай парламентке келип алды. Бизнесте жүргөндөр бир саясатка аралашты, ошондой болбош керек. Мекенчилдер мындай саясатчы деген мындай өзүнүн мамлекеттик саясатчы болуш керек деп айтканына мындай мен кошулбайм да, анткени дегенчи бизнесмен болуп бир ишкананы алып барып же бир ошол мамлекетке пайда келтирүү үчүн дагы абдан адам ошол адам ар тараптан билимдүү болуш керек. Юридикалык жактан билимдүү болуш керек, мыйзамдарды окуш керек, өзүнүн жана финансылык жактарын баарын жакшы билиш керек да. Анан кийин ушул бир ишти алып барып, ушу андан сырткары ушу элге дагы жумуш берип, андан сырткары мамлекеттик мыйзамдарды аткарып, ушу туура алып барасың да. Ошондуктан мен ушул күнгө чейин мына ушу биздин заманда тилекке каршы, эгерде мамлекеттик ишканалар иштеп турган болгондо, мүмкүн башка жумушта иштейт элек. Бирок ошол мезгилде мына биз рыноктук экономика, рыноктук башкарууга өткөнүбүз үчүн биз ошол коомдо жашап, анан өсүп өзүбүздүн мамлекетибизге жардамыбызды берип чоңоюп мына ушул күнгө чейин жеттик да. Мен мына ушул 25 жыл бизнес тармагын алып барсам, кийин коомдук иштерге дагы аралашып, мына өзүмдүн шаардык кеңеште депутат болуп, ал жактагы шаардын социалдык экономикалык абалына өзүмдүн салымдарымды кошуп, анан мына жогорку кеңешке келгенден кийин бизнесинде токтотуп, эми азыр өзүмдүн депутаттык ишимди, өзүмдүн ыйгарым укугумду аткарып атам. Өткөрүп берип, өткөрүп алды. Эми биз ар тараптуу да, биздин ал жакты өткөрүп, башка өзүмдүн алдымда тарбиялаган балдарга, кыздарга өткөрүп бердим. Алар азыр ийгиликтүү иштешип, акча мамлекетибизге керектүү акчалы салыктарды төлөп, иштерди жүргүзүп, элге кызмат кылып атат. 2015 жылы саясатка аралашып баштадым. Ушундай активдүүлүгүмдү көрсөткүм келди. Коом менен биргеликте иштегенге, андан сырткары өзүмдүн дагы бир элиме, журтума кызмат кылайын деп баягы өзүм ойлонуп, анан бардым ошол шаарында шаардык кеңештин депутаттыгына кандидатурамды коюп өтүп, ал жакта 5 жыл шаардык кеңештин депутаты болуп иштедим. Эми ал жака баргандан кийин толук мамлекеттик саясатты, мыйзамды кандай чыгарыш керек, эми ал жакта эми шаардык кеңеште биз токтом чыгарабыз да. Мыйзамдуулук кандай жактан кандай иштеш керек, кандай шарттар менен, кандай процедуралар бар, ошолордун баардыгын үйрөнүп, анан кийин жогорку кеңешке депутат болоюн деген бир ниет кылып, ушу жогорку кеңешке депутат болуп шайланып келдим элдин атынан. Менин эң башкы эле максатым ушу демилге көтөрүү, ушу демилгелүү болуу да. Кээ бир учурларда албетте баягы коомчулукта жогорку кеңешке сын пикирлер көп болот. Анын баардыгы ушу коомчулук менен жогорку кеңештин депутаттары жакын болгондуктан ушундай болот. Себеби дегенде булар шайлоо болуп, шайланып келгенге чейин дагы эл аралап жүрөсүң,
бардыгын көйгөйлөрүн көрүп, андан кийин шайланып келгенден кийин да коомчулукка жакын болсун. Эми түздөн-түз аткаруу бийлигине караганда жогорку кеңештин депутаттарына адамдар байланышта болгон үчүн жана үйүнүн жетет деп мындай жакын болгон үчүн ошондуктан кээ бир туура эмес чечимдер болсо, же бир өлкөдө болуп аткан мындай терс коомдук көрүнүштөр болсо түздөн-түз жогорку кеңештин депутаттарына сын пикир айтылгандары мен туура деп эле кабыл алам бардыгын, мунун бардыгы. Ошодон алган ар кандай тажрыйба менен келген да, бирөөсү юрист, бирөөсү экономист, бирөөсү абдан жакшы бизнесмен, социалист, атан врач. Ошондуктан биздин ушу элдин көйгөйүн чечип, ушундай бир туура мыйзамдарды чыгарып жана элди үндөш үчүн баардыгыбыздын бири бирибиз менен ынтымак болуп иштешибиз өтө маанилүү да. Бир мыйзам долбооруна мен демилгечи болдум. Анткени мен 25 жылдан бери мына ушул бизнесте, экономикада, мына ошол алар соода саттык тармагында абдан көп көйгөйлөрдү көрдүм да, көрдүм, ошолорду карап турам. И азыркы ошо мен сунуштап аткан мыйзам долбоору бул жанагы ички соода жөнүндө багытында. Бул ички соода деген эми биздин өзүбүздүн өндүрүш, ата мекендик өндүрүштөргө багытталат. Ата мекендик өндүрүшчүлөр баягы өзүнүн товарын чыгаргандан кийин бизден импорт болуп келаткан товарларга конкуренция боло албай өнүкпөй атат да. Анын ошонун аркасынан бизде мына жумушчу орундары жок болуп калып атат да. Анын дагы бирден бир мына ошолордун товарларын биздин мына маркеттерге чыгарып саттырыш үчүн дагы баягы колдоо жок, мыйзамыбыз жок. Алар көбүнчө импортный товарларга кандай баягы бонустар алына турган болсо, ошо проценттер өздөрүнүн жана маркетингке, рекламага, же бир арендасына, жана прилавкаларга, текчелерге кое турган товарларын коюш үчүн ошолорго кетүүчү арендалардын дагы акчаларын ата мекендик өндүрүшчүлөргө дагы жүктөп коюп өнүкпөй атат да. Ошондуктан мына ошолор чектеп колдоо багытында ар бир сатылган объемдон, товардан мисалы 20% бериш керек экен маркеттерге, чоң жана биздин супермаркеттерге. Биздин азыр адамдар ошол базарга караганда азыр ошол жактардан соодаларын, товарларын ошол жактан сатып алат да. Мына ошондой чектөөлөрдү алып мыйзам менен чектеп коелу деп атабыз. Анткени биздин ата мекендик өндүрүшчүлөр өздөрүнүн продукциясын өндүрүш керек. Экинчиден биздин азык түлүк коопсуздугубузга дагы мындай терс таасир тийбеш керек деген багытта мына ошол жактан өзүмдүн демилгенимди көтөрүп алып башка депутаттар менен сүйлөшүп мына чогуу баягы инициатор болууга ушундай деп түшүндүрүп айттым. Мына алар менен баардыгы колдошуп мен түшүндүрүп мына ошол мыйзамды алып чыгып атабыз да. Ар бир кыргыз элимдин тилеги, ар бир ушу Кыргызстан өнүп өсүп өнүп кетсин деген ата энелердин, ошондой эле баягы баардык жарандарыбыздын тилеги ушудан болот деп ойлойм да. Ошондуктан чындыгында өсүп өнүп кетүү мындай жакшы жакка бурулуп, биздин ишканалар иштеп, жетүүсүн толушу бул өтө маанилүү маселе. Эң биринчи жалкоо болбош керек, эң биринчи. Андан кийин өзүңдүн адамга болгон мамилеңди түз кылышың керек. Анткени жалгыз адам өзү иштей албайт да, жалгыз иштесе жетише албайт. Мамиле көп болуш керек. Биз эми ошондуктан кыргызча айтканда адам адам менен адам дейт го. Эгерде сен жакшы иштесең, жакшы ойлоруңду алып барсаң, эрте туруп мындай үйрөнсөң, баардык нерсени ушу иштерге жакшы көңүл бурсаң, анан сенин кылам деген жумушуңду жалгыз кыла албаганыңды башка адам келип толуктап берет да. Ошентип баягы аныкын билбеген дагы бирөөсү толуктап берет. Ошондуктан адам баардык чогулуп туруп анан ийгиликтерге жетет. Жалгыз эч качан жетише албайт. У
ушул жана башка мыйзам долбоорлору, эл аралык жолугушуулар жана коомдук талкуудагы мыйзам долбоорлору бардыгы биздин кеңеш KG сайтыбызда жайгаштырылган. Ошондой эле биздин YouTube баракчабызда жогорку кеңеш деген аталыштагы баракчабызда бардык видео форматтар онлайн түрүндө көрсөтүлүүдө. Биздин баракчага катталууга чакырабыз. Эфир аркылуу көрүшкөнгө чейин саламатта калыңыздар.